Айсулуу Тыныбекова турмушка чыгат. Болочок жолдошу балбан эмес, күрөш боюнча дүйнө чемпиону, Токио 2020 олимпиадасына жолдомо уткан балбан Айсулуу Тыныбекова турмушка чыгат. Бул тууралуу балбан кыз Инстаграм баракчасынын тарыхча бөлүмүнө маалымдаган. Олимпиада оюндары жылып кеткендигине байланыштуу 2020-жылы турмушка чыгам. Ал балбан эмес. Баары мени колдойт деген үмүттөмүн. Вируска байланыштуу үлпөт той болбойт. Маалымат булагы: Арба kg. Нурлан Насип муктаж үй бүлөлөргө жардам берди. Кечээ, 1-апрель күнү ырчы Нурлан Насип колунда жок үй бүлөлөргө азык түлүк таратып жардам берди. Анча мынча интернетте маданият өкүлдөрүнө тийишкен ичи бузук адамдарга теңелгим келбейт. Кандай үйдө жашайбыз, кандай машина айдайбыз, чачыбызды кырабызбы, ал ар кимдин өзүнүн иши жана мээнет эмгеги. Жаратканыбыз ар бирибизге маңдайга эмнени жазса, ошону көрүп, Кудайга шүгүр кылып жашайлы, деп пост жазган ырчы мырза социалдык тармактарга. Ал эстафетаны ырчы Анжеликадан алганын айтып, эми достору Максат Давранов, Данияр Эрматов жана Улук Сапаровго узатканын айтты. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Гүлзат Мамытбек Россиянын саясий ишмерине турмушка чыгат. Гүлзат Мамытбек турмушка чыгып жатканын жар салды. Анын айтымында, болочок жолдошу Россиянын саясий ишмери. Акыры өз кыялымдагы эркекке жолуктум. Москвага жөн келбептирмин, көрсө жолдошумду жолуктуруу үчүн бул жерге келиптирмин. Жакында үйлөнүү той, деп жазат Гүлзат Мамытбек өзүнүн социалдык баракчасына. Маалымат булагы: Аргумент.kg.